депутат, элди мазактап жатышабы. Оштун мэрин себепсиз эле алмаштыра беришеби? Мындай суроону депутат Айбек Осмонов бүгүн жогорку кеңеште аткаруу бийлигине дарек кылып берди. Кече Ош шаарынын мэри алмашты. Аткаруу бийлиги уактылуу бирөөнү коюп, каалаганда алып сала турган жерби. Ушул күнгө чейин Ош шаарында таза суу, газ жок. Ош менен Бишкек шаарынын мэрин шайлоону анда элге берели. Элди мазактаганыбы, мэрди койду, жакшы иштеп жаткан аяктабай калды. Эл менен эсептешиши керек деди ал. Кече 29 ноябрда Ош шаарынын мэри болуп Алмаз Мамбетовдун ордуна Бакытбек Жетигенов тайындалган. Булак Сереп кежи. Рахмат урматтуу ага, номер 7-чи Ош округу Осмонов. Урматтуу ага. Кече Ош шаарынын мэри алмашты. Мен Ош шаарынын номер 7-чи округтан келгенине байланыштуу айтып кетейин. Ош шаарына аткаруу бийлиги эмне убактылуу бирөөнү коюп, каалаганда алып, каалаганда кое турган жерби? Элибиз ушунга чейин Ош шаарында таза суусу жок, газы жок, көптөгөн проблемалар бар. Келгиле болбосом Ош менен Бишкек шаарынын мэрлигин шайлоону элге берейли. Аткаруу бийлиги жакшы кое албай атса, туруп ону сунап барат, буну сунап барат. Бул эмне деген нерсе? Элди мазактаганыбы? Карап койбой бунду. Туура мэрди койду Алмазбек Шенбековичти. Жакшы иштеп келе жаткан, бирок иштери аягына чыкпай туруп башка бирөөнү коюп атат. Бир себеп болуш керекпи? Жөндөн жөн алмаштырып коюш керекпи? Мындай болбойт. Ошондуктан эл менен эсептешиш керек. Оштун көйгөйлүү маселелери чечилле күшүнгө чейин. Жамгыр жааганда эле өзүңөр билесиңер тазасы жок калат. Ушунга чейин чечилген жок. Алмазбек Шенбековичти аягына чыккан жок ушуну. 2 жылга жакын отуруп. Биз каякка баратабыз? Айтыңыз аны. Урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы? Айбек Жапаровичтин койгон маселесин айтып коеюн дедим эле Ош шаары боюнча мэрин. Жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө конституциялык мыйзамдын 47-чи беренесине ылайык райондук маанидеги шаарлардын мэрлери аким тарабынан дайындалат. Бишкек, Ош шаарларынын жана областтык маанидеги шаарлардын мэрлери президент тарабынан дайындалат. Ушуну эске салып коеюн дедим эле сизгечи. Рахмат. Рахмат. Алмаз Жанакчыжанович, аны биз жакшы билебиз, президент тарабынан шайланарын. Мен ошону айтып жатпаймынбы? Бир мэрди койгондон кийин ошол аягына чейин иштебей, же болбосо бир жыйынтык чыгарбай туруп кетип атат. Ушул боюнча сиздер дагы жеткирип барыңыздар деп сиздерге айтып атабыз биз. Эми элди карашыбыз керек да, элди ойлошубуз керек да. Ош шаарында эмне чечилди? Туура президент тапшырманы коюп атат, таза сууну чечкиле, башканы чечкиле деп. Чечилбей келет да ушунга чейин. Бир нерсени аягына чыгаргандан кийин бир ишти андан кийин кылса болмок. Туура мен азыркы жаңы келген мэр биздин мурдагы Алтын Сооздагы биздин коллегабыз болот. Мен ишине ийгилик каалайм. Мен ойлойм ошол азыркы жаңы келген мэр ушул иштин аягына чыгарат деп. Рахмат.